Бул ат жазга жаңы сый. Жаңы сый. Жазга жаңы сый болот. Бою 1,65. Уровень ге чыгат буюрса, бирок андан да бийиктей көрүнүп атат эми. 1,65 плюс сам болуп калат да. 1,65 дей берели, э? 1,65. Жакшы. Үйүргө коюлганбы? Жок. Үйүргө коюлган эмес. Улагы тизгин менен буюрса. Улак тизген менен, кудай кааласа. Чоң улактарга алып барып салып көрдүңүз. Төрт улак барды да, жакшы, кудай кааласа. Барыштары зор, чыгыштары бар. Кийгендериңе кырмызы, көрүктүр сүзгөн кызды, ажап туруп бирени, сайраган уруп тилини. Өтө күчтүү, туугандар, жана өзгөн Шоро Башаттан Арстан Маликтердин ак боз атын Ноокендеги Момбековдогу Медет акабыз алып келип үйүр койгон, туугандар. Мына ошол үйүрдөн ушул ат түшкөн. Ал ат 30 миң долларга баа болгон ат экен, туугандар. Бунун атасы ушу атасын Жалал Абадтагы Кочон палбандын сур атына илешет дейт. Эми ал жагын биз точно билбейбиз. Мына элге салып атабыз, туугандар. Билгендер ой пикириңиздерди жазасыздар, туугандар. Буюрса, бул кулунунда Медет ака Нурмухаммед акабызга сатат. 1000 долларга. 1000 долларга саткан экен кулунунда. 2 жашында Нурмухаммед акабизден булар алышкан мынакей. Азыр ушундай ат болду, туугандар. Булагы өтө ишеничтүү. Аттын бою 1,65 плюс, туугандар. Улакка өтө жакшы барып атат азыркы күндө. Буюрса, ушундай теги күчтүү аттарды издегендер көрүңүздөр, туугандар. Аттын колго, пейли, мингенге өтө жоош экен, жакшы экен. Буттары таза экен, эч кандай айыбы жок дейт. Мен антпесе мындай жакындан да бир сире айландырып көрсөтөйүн. Мына кабак келелери, көкүрөк төшү, туугандар, мына буттары, аркаңкы буттары. Бир жүгүртүп коелучу, ушул жерден буруп туруп кой бериңчи, бир көрсөтөлү. Машалла, мынакей ат, чоң ат, туугандар. Жазга асый буюрса, азыр асый болуп калыптыр. Дагы кой бериң. Мына жерде жер азыр оор болуп турат, туугандар, байкаңыздар. Буюрса, баардык далилдери бар. Экрандагы номерге чалсаңыздар, дагы да маалыматты аласыздар. Улакка салып көрүп, акчасын эсептесеңиздер болот. Акчасы 8000 долларга коюлду, туугандар. Кыргыз жылкысы. Бунун энесин Манас Ниязовдор алып кеткен, соодалашып, ошо бээ кылабыз, кулун алабыз деп, өздөрүнө энчи кылып алып кеткен. Ушул аттын энеси ошолордун колунда, туугандар, азыркы күндө. Ошо колдон келишинче маалыматты бердик, туугандар. Лайктан басыңыздар, каттал электер катталыңыздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух. Адрести кайталап коеюн: Жалал Абад областы, Ноокен району, Момбеков айылы, туугандар.